Instagram'da atayın kitepten makala okup berip anan ошол Instagram'da el menen баарлашып сүйлөшүп отурдук эле. Bugün bolsa Facebook'a geldim. Facebook'tan dağı sizler menen birgelikte эстен кеткис эскилердин айтылган улуу сөздөрүнөн, макал лакаттарынан бир макалдан бир сабак деген теманы атайын баштап, А тамгасындагы эл үчүн пайда болгон макалдарды айтып келдим эле. Бүгүн болсо Б тамгасына келдик. Анда А дегенде ушул Б тамгасындагы бир пайдалуу болгон макалдардан окуп берсем да, сөз арасында элден келген суроолорго жооп берип чогу бир баарлашып отурсак. Биринчи сөз баарын сыйлабасаң да карыны сыйла деген сөз бар. Бул макалда абдан терең маани жатат. Сыйлабасаң да баарысын сыйлаш керек карысын деп коет бизде. Караңыздар, бир окуя айтам, жакшылап кулак салыңыздар. Илгери Азирет Али деген сахаба эрти менен Баамдат намазына мечитти көздөй бараткан кезде алдынан кайридин мусулман эмес болсо да ушул мечиттин багытында бир аксакал бараткан болчу. Азирет Али адеп менен ушул аксакалдын алдынан кесип өтпөйүн адепсиздик болот деп аркасынан басат. Акырын басып мечиттин эшигине келгенде аксакал ары кетет, Али мечитке чуркап кирет. Ошол намазга чуркап кирсе Пайгамбарыбыз алейхиссалам фарз намазынын биринчи рекетинин рукусунда турган болот дейт да. Азирет Али рукуга жетишет. Рукуга жетишкен сөз бул ошол рекетке жетишти деген сөз. Рукуга жетишип намаз бүтөт, намаз бүткөндөн кийин сахабалар сурайт. Я Расулалла, салам салам. Эмне үчүн сиз фарздын биринчи рукусунда аябай көп турдуңуз? Руку деген сөз эңкейип тизеге колду коюп жайнамаздын үстүндө турууну руку дейт. Эмне үчүн көп узак убакыт турдуңуз? Биз да ушинтип туралыбы дейт. Деген кезде Пайгамбарыбыз мен билбейм Жабраилден сурайм. Төрт чоң периште бар. Жабраил Аллах менен пайгамбардын ортосундагы элчи. Азраил жан алган периште. Микаил бул табигый күн, аба, жаратылышты башкарган шамал, жамгыр бардыгын башкарган периште жана Исрафил кыяматта сурнай чалат. Жабраилден сурайын деди. Жабраил айтты: "Эй Алланын элчиси, сенин сахабаң Али алдындагы аксакал гайри динди сыйлап, аксакалды сыйлап, алдынан кесип өтпөй урмат көрсөткөндүгү үчүн Аллах мага буйрук берди. Бар, ана пайгамбардын желкесинен басып тур, Али намазга жетсин" деди. Бир эле мага буйрук берген жок. Микаилге да буйрук берди. Микаил табиятты башкарган периште. "Эй Микаил, сен күндү кармап тур, чыгып кетпесин. Фарз намазынын убакыты өтүп кетпесин, күндү кармап туруп чыгарбай тур" деди. Көрдүңүзбү? Мындан улам эмненин урматына? Азирет Алинин аксакалды сыйлагандын урматына. Гайридин болсо да аксакалды сыйлаш керек. Мына ушундай. Биринчи макал, демек сыйлабасаң да баарысын сыйлаш керек карысын деген макал. Урматтуулар, жалпыңыздардан суранам, карантин убагында өзүңүздөрдүн үйүңүздөрдөгү аксакалдарды, ата-энени сыйлап, эң биринчи ата келиңиз дасторконго отуруңуз. Апа деп мына ушул атенени сыйлап, аксакалдарды сыйлап, дасторкон четинде атаң баштасын, апаң баштасын деп балдарга тарбия берип чогуу отуруңуздар. Балам балам деп жашай берсеңиздер, кайтар дүйнө, балаңыз дагы эртең үйлөнүп, бала чакалы болгондо балам деп жашайт, атам апам дебейт. Анткени кайтар дүйнө, биз да балам балам деп жашап атабыз, атам апам деп жашаган жокпуз. Мына ошондон улам. Ошондон балдарыңарды коюп, балдарыңарды отургузуп, балаңардын көз алдында атау апау деп аксакалга урматсый менен жашасаңыздар, ошондо мына ушул балдар эртең чоңойгондо чоң атамды атам кандай сыйлайт эле биз да атамды сыйлашыбыз керек деп мына ушундай тартипте сыйлашат. Мына ошону кайтар дүйнө дейт. Бир жолу атама жакшылык кылып бир нерселер алып келип анан дуа берин десем, атам дуа берип атат: "Оолум, балаңдан кайтсын" деп дуа кылды. Көрдүңүзбү? Демек атененин дуасы ушундай: балаңдан кайтсын деген дуа. Бул дуанын ичинде эң чоң терең маани жатат. Атаэне үчүн баласынан келген сүйүнүштөн өткөн сүйүнүш жок, баласынан келген бакыттан ашкан бакыт жок. Жана атаэне үчүн баласынан келген күйүттөн ашкан күйүт жок.
Ошон үчүн Атенанын эң бактылуу учуру баласы аркылуу келген сүйүнүч. Жана Атенанын эң чоң күйүт учуру баласы аркылуу келген уят болуп уят. Баласы аркылуу келген шермендечилик, баласы аркылуу келе турган эл оозундагы жанагындай бир жаман сөздөр Атена үчүн эң кыйын учур ушул. Караңыздар. Дүйнөгө төрөлгөн махлукаттардын бардыгы бирдей. Жаралышы бирдей. Айбандын да адамдын да жаралышы бирдей. Бирок бир гана чаяндын жаралышы андай эмес экен. Чаян дүйнөгө төрөлөрдөн туулардан мурун энесинин ичиндеги ички органдарды, ичек чабактарды жеп, акырында эненин курсагын жарып анан чыгат экен. Көрдүңүзбү? Эгерде кайсы перзент ата энесин дагы уят кылып, эл караган жүзүн жер каратып, ата энесин кыйнап, шерменде кылып жүрөт экен, ошол бала дагы жашабай жатып ата энесин жеп өткөн чаяндарга окшоп калат экен, Аллах сактасын. Ошондуктан келиңиздер, карантин учурунда кыздар, Омол, секиринерак сүйлөшкүлөчү. Демек, карантин учурунда жалпыңыздардан суранам, атау, апау деп мына ушул инсандардын көңүлүн алып, бала чака менен биргеликте талим тәрбия ишине, адеп ахлак ишине көңүл буруп, илим билимине, сабагына көңүл буруп чогуу бирге отуруңуздар иншалла. Бала тәрбиясы өтө маанилүү. Анткени биз бүгүнкү күндөгү ата-эне катары бала менен кылган маегибиз тәрбия эмес, жөн гана маалымат берүү болуп калды. Анан алып кой, мынаны коюп кой, отур, тур, же, жат ушундай эле болуп калды биздин. Бирок тәрбия процесс бул башка. Караңыздар, бир апа маршруткада кетип бараткан кезде колундагы бөбөгө суу ичем деди. Суу ичем десе азыр кое туруп алам, остановка аялдамага жетели, ошол жерден түшөлү, анан сууга берем деди. Ыйлай берди, суу берин, суу берин. Ана ошол аялдын артында турган киши колундагы баклажкадагы суусун ме иче кой деп кичинекей бөбөккө берип жатса, апасы бербеңиз байке, мен аялдамага жеткенде алып берем дедим. Бербеңиз. Ыйлап атпайбы? Ыйласа да бербеңиз, балам аялдамага жеткенге чейин сабырды үйрөнсүн деди. Көрдүңүзбү? Ошондуктан урматтуу ата-энелер, балдарга тарбия берүү башка, балдарга маалымат берүү башка. Биз ал берип кой, өчүрүп кой, жатып кой, туруп кой, жылып кой, жеп кой, ичип кой, уктап кой, жийип кой, ушуну менен чегер алып жатабыз. Адамдары улан таманда кийинки макал. Демек биринчи макал унутпаңыздар, баарыны сыйлабасаң да карыны сыйла. Демек карантиндеги бүгүнкү эң биринчи макалыбыз иншалла үйдөгү аксакалдарды сыйлоодон башталсын иншалла. Базарга баарын саткан жанын да сатат деген макал. Бул эскерте кетейин, ар бир макал Курандын бир аятына жана Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын бир хадисине барып такалат. Андыктан бул макалга да маани бериңиздер. Базарга баарын саткан жанын да сатат деген макал. Пайгамбарыбыз алейхиссалам бир хадисинде базарга эң биринчилерден барып жана эң акыркылардан кеткендерден болбогула деди. İşiner bolbosa jönele bazarga barıp aylanganda adat kılıp albagıla dedi. Ошондан жөндөн жөн базарга барууну, жөндөн бизде ушундай бар, студенттер шаарда көбүнчө эчтемке төнтөгүндө кокотуу ине жок, бирок эчтемке албаса да бир айланып койбойлу деп магазин айланганды адат кылып алган жаштар көп азырынча. Ошондан мына ушундай болбоңуздар деп айткым келди. Байдын кулу болгончо байкуштун уулу бол дейт караңыз. Дагы бир макал бар. Амал көйдү адашып ашынам деп жүрбөгүн, ач көз байды адашып кошунам деп жүрбөгүн деген кеп бар. Демек макалда терең мааны жатат. Амал көйдү адашып ашынам деп жүрбө. Ашына деген бул түштүктүн диалектинде ашына деген сөз досум деген бир мааниге келет. Амал көйдү адашып ашынам деп жүрбө, ашына деп жүрбөгүн. Ач көз байды адашып кошунам деп жүрбөгүн. Макалда мааниде да чындап эле урматтуулар, биз бүгүн байлыкты көп сүйүп алдык. Өзбекстандын дин аалымы Шайх Мухаммад Садык Мухаммад Юсуф хазреттери, Аллах жаннаттан орун берсин, мына ушул аалым киши айтат. Дүнүйөнү кезиңиз, дүнүйөнү саякат кылыңыз, дүнүйөнүн ичине кириңиз, бирок этият болуң, дүнүйө сиздин ичиңизге кирип кетпесин деди. Көрдүңүзбү? Ошондуктан урматтуу жамаат, мына ушул ар бир учурдан жакшы бир пайдаланып, бүгүн үйдө карантинде үйдө отурган кезде Кудайга шүгүр дейли, мында да жакшылык иштерди изденип табалы. Кудайга шүгүр дейли, бүгүн ок атышып, согушта талаалап окопто жаткан жерибиз жок. Өз үстүн үйүбүздө
карантинде отурабыз. Мына ушуга да Кудайга шүгүр деги эле. Мекенге кызмат кылуу аталарыбыз автомат кармап мекенге кызмат кылган болсо, бүгүн жөн эле үйдөн чыкпай кызмат кылып беремчи. Бийликтин айтканына баш ийип берелчи. Карантин десе үйгө камалып отурган ордуна жанындагы камокко барып алып арака мас болуп жүргөн кишилерди да көп көрүп атабыз тилекке каршы. Мына ошондуктан арам нерсе бул арам. Аны менен жан сакталбайт. Буну туура түшүнүңүздөр жана ичкенди токтотуп. Карантин, вирус келип атат, демек апаат келип атыптыр. Ой, өлүп кетет экенбиз деп өлүмдөн коркуп дуа кылып ибадатын күчөтүштүн ордуна астанага ажал келсе да арак ичип мас болуп отурган кишилерге таң калабыз. Ошондуктан келиңиздер, Аллах инсап берсин. Бербесең алышпайсың, келбесең алыстайсың деген макал. Бул макалда терең маани жатат, урматтуулар. Бербесең алышпайсың, бересиң анан аласың. Барбасаң алыстайсың, барып тур. Келбесең алыстайсың. Эми бир туугандардан көбүнөн уккан сөз ушул. Мен бир тууганыма барсам дагы, мен дайым эле барам, бирок ошол бир тууганым мага келбейт дейт да. Эми зарыл кепти, мен деле барбайм дешет да. Урматтуулар, бир тууганың сага келбесе да, сен бара бер бирок. Билесиңби эмнеге? Пайгамбар айсандан бир хадис сиздерге белек кылам. Өмүрүм узун болушту кааласаңыздар дейт. Кимдин өмүрү узун болууну кааласа, ким ырыскысы кенен болушту кааласа жана кимде ким жаман өлүмдөн сак болууну кааласа туугандары менен катташкыла деген хадис белек болсун. Мындан улам сенин тууганың сага келбесе да сен тууганыңа бара бер. Бара бер, анткени сенин өмүрүң узун болот, сенин ырыскың кенен болот жана сен жаман өлүмдөн сак боласың. Сен туугандарыңа бара бер, ырыскың кенен болот. Токчулукта жашайсың. Көрдүңүздөрбү? Ошон үчүн келбеген тууганыңа өчөшүп отуруп туугандыкты токтото албагыла. Туугандан мамилени үзгөндөн Аллах да мамилени үзөт, унутпаңыздар. Айрыкча ушул учурда эркектерге кайрылам. Бир тууган карындашыңардан, эжеңерден кабарагыла. Күйөөгө чыккандан бери карындашынан кабар албаган акелер көп. Же болбосо атенем барып атат го деп коюп өздөрү барбайт. Ата энеңиздин орду бөлөк. Бирок бир тууган аке катары, бир тууган ини катары ошол аял кишиден, бир тууганыңдан кабар алуу өтө маанилүү. Кабар алганы баргандан бир убакыт таппай, телефон чалгандан убакыт таппай жүргөн бир туугандар менен. Аял киши үчүн бир тууган акесинин келгени менин акем келе атат деп үйгө сүйүнүп отурган карындаштын сүйүнүчүндөй сүйүнүч жок. Тагам келе атат деп сүйүнүп отурган жээндин сүйүнүчүнөн ашкан сүйүнүч жок. Ошондуктан эркек кишилерден суранат элем, карындашыңардан, күйөөгө чыгып кеткен карындашыңардан жана күйөөгө чыгып кеткен эжекиңерден кабарыңызды белгиле. Бир платочка алып бергенге жарабаган эркектер көппүз. Алып бер, жолуга алып бер, шириндик алып бер, жээндеримдин кыштагандай болуп калды экен, күйөө балам бир аз колунда жогураак кыйналып жашайт эле деп кабар алганча барып бут кийимин алып бер керек болсо, продуктасын алып бер улам барганыңда. Айтор, карындаш үчүн акенин кылганынан өткөн сүйүнүч. Тагам кел атат деп мындай бир сүйүнүп отурган жээн үчүн мындан ашкан сүйүнүч жок. Ошондуктан урматтуу эркектер, карындашыңардан, эжеңерден кабарлыгыла, муну адат кылгыла. Өмүрүңөр узун болот, ырыскыңар кенен болот жана жаман өлүмдөн сак, бай жашайсыңар. Бул өтө маанилүү. Бекер кепин табылса өлмөккө даяр дейт. Караңыздар, бизде ушундай бир адамдар бар. Соодагер бекерин сүйөт деп коет, бекер болсо тамдан таша беребиз да. Урматтуулар, бекер болобу кандай болобу, бирок ошол берилип аткан нерсенин арам же адал экендигине көңүл бөлүңүздөр. Бул өтө маанилүү. Эмне үчүн? Бир тоок адал, бирок бул тоок бисмилла Аллах акбар менен союлбаса, бул тоок уурдалып келген болсо бул адалдык өкүм өтпөйт буга. Сага уурда алып келген болсо да жей бересиңби? Сага арамдан таап акча алып келсе да жей бересиңби? Сага зына менен таап алып келип койгон болсо да жей бересиңби? Аллах сактасын. Илгери сахабалардын аялдары бизге адалдан акча таап келиңиз, ачкалыкка чыдайбыз, бирок тозоктун отуна чыдабайбыз деди. Ошондуктан урматтуу жамаат, буга өтө көңүл бөлүңүздөр. Жеп жатканда оозуңа кирген нерсеге, сүйлөп жатканда оозуңдан чыккан нерсеге көңүл бургула. Бул өтө маанилүү.
Анткени Бакара сүрөсүндө Аллах Таала айткан адал жана таза нерселерди жегиле деди. Урматтуулар, адал жана таза нерселерди жегиле деди. Намаз оку деген кандай буйрук болсо, адал жана таза нерселерди жегиле деген буйрук мына ушундай. Жана бул жерде дагы бир нерсе эскерте кетүүчү нерсе, Аллах Таала муминин сүрөсүндө Куранда аятта келтирет, зынага жакындашпагыла деди. Бул деген сөз Zınanı kılba emez, cada kalsa cakın gülbe degen söz. Cakındaşpagıla degen söz. Allah'tan buyruğu. Oşondan bir tugandarım bugün koğumçulukta bu temadagı açıktan açık elge jarıyalanıp ketti. Mana Daniel degen bir tuganıbız Allah insap bersin. İnşallah tobosuna gelip Allah Taala aga da uzun ömür bersin jana bekem iman bersin buyursa. Zınadan tapkan akça menen sadaka kılınbaydı. Арамдан табылган акча менен Алла жолунда садака кылынбайт, кылынса да ага бир тыйын кымындай сооп жазылбайт. Бу нерсеге көңүл бөлөңүздөр. Андай эмне кылалам? Иншалла биздин Даниэль мырзабыз дагы инсапка келип, ой кой мен өтмүштөгү катааларыма тобо кылдым, ошон үчүн мына 7 Аллашка 7 миллион бөлдүм деп ошентип баштагандыр, тобо кылдым деп. Алла кабыл кылсын тобосун. Бирок бир нерсени айтайын. Арамдан табылган акча болгондугу үчүн аны адамдарга берүүсү туура эмес, анткени бул жерде жей турган нерсе болбош керек. Арамдан табылган акча менен бир гана ажатканага берсе болот, ажаткана салып берсе болот. Жейилген жейиле турган тамак эмес. Эмне үчүн? Караңсар, бир окуяны айтам. Илгери бир бала көчөдө баратса, эки тилемчинин маектешип атканын угуп калат. Эки тилемчи бирөөсү айтат: "Кече мага бирөө бир чыны алтын берди эле." Алып барып ошо бир чыны алтынга жыргап маза кылып арак ичип мас болуп жыргап курсагым тойгозуп ойнодум дейт да. Деп бир бирине мактанып атат. Ошол мактангандын угуп калып устазына келип айтат: "Устаз, ана киши бир чыны алтын алып, бирок арамга жумшаптыр" дейт. Десе, "Эй, шакиртине айтат, сабак болсун" дейт. "Мен муну акчадан бар да, сен да көчөдөн чыккан бирөөгө садака кыл" дейт. Çürk aparıp köçüden aldan ötken bir kişiye sadaka beret dağı arkasından gözetet. Sadakanı algan kişi baratıp biraz narrak acılıp koyunundan eskirip kalgan bödönünün etin, koştun etin ırgıtıp sarap. Çürk aparıp "Emne üçün ırgıttın" dedi. Dese cana sadaka bergen kişi ekendigin köröt dağı uyalgandan aytat: "Men ayalım bala çakam kursağa aç oturdu." Бирок Пайгамбар Алейхиссалам тилемчилик кылбагыла дегенден улам тилемчилик кылбай Аллахка дуа кылдым эле сиз алдыман чыктыңыз. Ал эми монол бөдөнүнүн эти эскирип калган сасып талды эле жыттанып калды эле. Бирок аялым бала чакам ачка отургон үчүн айла жок үчүн алып бара жаткан элем. Ал эми сиз акча бергенден мен муну ыргыттым да жанысын алганы баратам деди. Окуяны келип устазына айткан кезде устазы ушундай жооп берди: "Шакиртим, унутпагам. Мен садакага берген акча адалдан табылган болчу жана аны алган киши дагы адалга жумшады. Ал эми тиги бир чыны алтын алган киши, ал бир чыны алтын арамдан келген акча болчу, ошон үчүн да бул киши арамга жумшады" деди. Андыктан урматтуулар, унутпаңыздар, арамдан табылган акча чочконун этин жебеңиздер деп билесиз бе? Анткени харам болгон тамакты жесеңиз адам табиятына аралашкандан кийин жашоо да арамга басылып кетет, Аллахтын буйругу ибадаттарына баш ийбей моюнсунбай кое баштайт. Адам денеси, табияты бузулуп кетет. Ошондуктан зынадан табылган акчалар дагы ал организмге кире турган болсо, адам дагы зынага баш ийе турган болуп кете берет. Ошондуктан арам менен, урматтуулар, садака кылынбайт. Арамдан табылган акча менен лукма жейилбейт. Буга нерсе көңүл бөлүңүздөр. Дагы бир нерсени айтам. Бир өлкөнүн адамдарынын арасында зына кылуу жайылып кетсе, ал өлкөнүн талкаланышы башталыптыр дей бергиле. Бүгүн зына кылуу жайылып кетти. Унутпаңыздар, Лут коомунда дагы эркек эркек менен үйлөнүп, аялдары башкалары ачыктан ачык зына кылып калган коом болгондуктан Аллах Таала азап берип, ошол коомду толугу менен жерге жүттүрүп жок кылды. Бүгүнкү күндөгү ааламда болуп аткан апааттын бардыгы, унутпаңыздар, харамдын, зынанын ачыктан ачык болуп атканына балким себептир. Бүгүн зынадан акча табылып, сөзүндө биздин Даниэль бир тууганыбыз дагы айтып отурат: "Эмне кылайын? Обязательно садака кылыш үчүн сөз түрдө адалдан акча табышым керекпи?" деп шүйлөдү. Ооба, Аллах жолунда садака кылыш үчүн сөз түрдө адалдан акча табыш керек. Муну унутпаңыздар, арамдан эмес.
арамдан табылган акча баймырза айсам айтат зынадан табылган акча арам жана нажасат менен тең бул деген сөз көң менен тең нажасат менен тең деген сөз ошондуктан бул нерсени унутпаңыздар баймырза айсам дагы бир хадисинде кан сатуу ит сатуу жана денени сатуудан кайтарган унутпаңыздар зынанын төрт апааты бар биринчи апааты адамдын жүзүнөн нур кетет экинчи апааты ырыскысы кесилет айтышыңыз мүмкүн бай болуп атпайбы зына кылса дагы ооба зына кылса да бай болуп аткан менен бирок ырыскысы кесилет балким зына кылбаганда 100 жылдык өмүр аллах таала анын тагдырына жазып аткан болсо зына кылгандыгы үчүн ырыскысы кесилип өмүрү кыскарып кетет деген сөз 50 жыл 40 жыл балким ашып кетсе 60 жыл жашайттыр зына кылбаганда узунураак өмүрү бар эле зынанынан ырыскысы кесилип өмүрү кыскарып кетет бай жашаган менен бирок балит жашап атпайбы нур кетет ырыскысы кесилет аллахтын газабында калат жана дозокто эң көп калат экен зынакорлор аллах ушудан сактасын иншалла урматтуулар демек адалдан акча табыңыздар урматтуулар үйүңүзгө тоокту уурдап келип адал тоок бирок уурдап келген үчүн адалдык өкүмү жок мунун уурдап келип жедиргениңиз үчүн балаңыздын тарбиясы бузулуп кетет үй бүлөңүздүн куту берекеси учуп кетет көрдүңүзбү адал нерсени алып келип койсоңуз да уурдап келгендигиңиз үчүн балаңыздын таалим тарбиясы адеп ахлагы бузулуп кетет баса турган жолу талкаланып кетет багыты айнып кетет ошондуктан урматтуулар ал эми зынадан харамдан табылган акчаны жедириш бул деле ошондой ошондуктан бул нерсеге өтө маани бериңиздер пайгамбар алейхисалам бир хадисинде дагы айткан арам кирген дененин бара турган жери дозок деди ошон үчүн денеңизге арам тамак кирбесин ошон үчүн жанагындай зынадан табылган акча болсо дагы бир нерсени айтайын сизге алып келип аткан акча зынадан зынадан табып келинген акча болсо да алуу харамдан табылып атпайбы өтө муктаж адамдар болсо алсын деди өтө муктаж мукурап кыйналып атса бирок анын садакасына согуп жазылбайт жана алган адам дагы берген кишиге аллах сенден ыраазы болсун дебесин түшүнүп алдыбы эмне үчүн деди устаздар муну ушундай ачыктайт харамдан зынадан табылып келген акча менен сага садака бер сен өтө муктажсың ачка карасың айла жок өлүм босогосунда турасың баягын жейсиң аласың бирок аллах сенден ыраазы болсун дебе эмнеге бул ушундай аллах сенден ыраазы болсун дебе тескерисинче аллах сенин күнөөлөрүңдү кечирсин тобоңо кел деп кой анткени бул адам эмне үчүн аллах сенден ыраазы болсун дебесин дегендин себеби аллах сенден ыраазы болсун десең молодец ушинтип зынадан акча таба бер аллах ыраазы болсун молодец уланта бер деген сөз да түшүнүп алдыбы ошондуктан эмне кыл тобоңо кел күнөөңдөн кайт бул жолуңдан кайт деген бир мааниде айтыңыздар демек үйүңүзгө күйөөңүздөргө жолдошуңуздарга эскертиңиздер адалдан акча адалдан тамак таап келсин үйгө анткени ачкалыкка чыдайбыз тозоктун отуна чыдабайбыз бул нерсеге көңүл бөлүңүздөр бир кезде мына быйыл зардалиге барып келдик мына ушул зардалыда да чайыр чөбү менен тээ зардалыда ошол орустун бийлиги автомат менен тагап адамдар ушундай бир ачкачылыкка келген кезде булар тоонун зоонун ары жагына өтүп кетет дагы продуктылар түгөндөп белгилүү бир күнгө чейин күтөт ошондо биздин бабаларыбыз ошол сахы бабаларыбыз эмне кылган тоонун башында ошол чайыр деген чөптүн тамырын алып аны ошол таш менен талкалап оң кылып ошону нан кылып жеген да чөптөн чай кээде зардалыда чайырчылар деп да коюшат ал кишилерди мындан улам караңыздар бизде мындай бар көккө жетип алдык өлбөйбүз дейт да көккө жетип алдык көпкө жашайбыз дейт эле аталарыбызчы тагыраага чөп менен да жашай беребиз жазга чыгып алдык чөпкө жетип алдык дейт элек да мындан улам урматтуулар келиңиздер ачка өлүп атсаң да арам тамакты албаңыздар ачка өлүп атсаңыз дагы арам тамакты албаңыздар жебеңиздер кечэ атам менен баарлашып отурсам атам айтат мурдагылар душманына кылган жакшылыгын биз бүгүн тууганыбызга кыла албай атабыз деди мурдагылар нафил намазга бөлгөн көңүлүн бүгүн биз парызга бере албай атабыз дейт да мурдагылар күмөндөн качканчалык бүгүн биз арамдан кача албай атабыз деди ошондуктан күмөн болсо да качкыла биз күмөн эмес арам экендиги белгилүү болуп турса дагы качпай кеңири алып жеп отурабыз да
Ошондуктан караңыздар бир окуяны айтайын. Азирети Умар бир күнү кызматкери сүт алып келди. Курсагы ачык тургандан бир утам ичип алды да анан бул сүт кайдан деди. Халифа Умар кайдан деп сурады. Бирөөнүн зекетин бер деп сурап барсам, зекетке акчасы жок экен, зекеттин ордуна сүт берди эле ошол сүт алып келди. Деген кезде оозундагы жутуп алган сүтүн колунтагы кусуп чыгарып салды. Эмнеге деди? Азирет Умар айтты. Зекет факирлердин, муктаждардын акысы. Менин акым эмес. Ал өзүнүн акысы, өзүн жеш керек, мен аны жешим, мага туура эмес деди. Мындан улам урматтуулар, бүгүн карантинде башка да чет мамлекеттерден гумпомуш акча келип аткан кезде аны муктаждарга алып келип атат. Муктаждарга алып келип аткан болсо да, колуңда мүмкүнчүлүгүң шартың боло туруп биз өзүбүз алып алып атабыз да. Бул туура эмес. Бир күн Азирет Умар аялы көйнөк сатып алыптыр да. Бул көйнөктү каяктан алдың десе, тиги сиз берген тамак ашка продуктуга берген акчалардан кысып-кысып экономдоп, үнөмдөп, сактап ашыкчасына алдым деди. Демек үнөмдөп ашкан акчага көйнөк алдым деди. Ошондо Азирет Умар демек мен мамлекеттен айлык ашыкча алып атат экенмин деп кайра барып казынадан бир көйнөктүн баасынчалык айлыгын кыскартып койду дейт да. Антан урматтуу колунда бийлик өкүлдөрү жана мүмкүнчүлүк болгон ишкана мекеме жетекчилери колуңузга муктаждар үчүн келген жардам акчалардын бардыгын, жардамга келген продуктулардын бардыгын муктаждарга өз ээсине жеткириңиздер. Мүмкүнчүлүгүң шартың боло туруп өзүңүздөр алыбаңыздар, анткени бул сизге адал эмес. Маегибизди улантабыз, анда иншалла урматтуулар биздин кечегиндей эл алдында чыгып Даниэл бир тууганышында адашып сүйлөп алган сөздөрү жаңылып сүйлөгөн жалынып тынат дейт кыргызда. Ошол адашып сүйлөп алган сөздөрүнөн Аллах таалам кечирсин жана инсап берсин. Бирок ошол эле учурда 7 миллион бөлүп 7 областка даярдап койдум деген акчасын өзү айтып отурбу. Зынадан табылган акча, арамдан табылган акча. Андыктан ал акчаларды адамдарга жеп ичүү үчүн таратуудан жеке өзүм макул көрбөйм, сунуштабайм. Тескерисинче арамдан табылган акча коомчулуктун арасындагы муктаж болгон адамдардын туалетин салып берсин, ушундай бир нажасат жерлерин бүтүрүп берсин. А так адам нерсеге мүмкүн эмес. Шарият өкүмү ушундай. Болбойса үйлөрүнүн тамчысы өтүп атат, там жабыш керек, ушул жактарын жаап берсин. Бирок арамдан табылган акча менен лукма катары ичине жедирбесин. Анткени зына корлор да көбөйүп кетет коомдо. Аллах ушудан сактасын. Анткени зынадан табылган акчаны жеш менен зына корлордун көбөйүшүнө алып келет. Будан этият болуңуздар деп гана сурагым келет. Иншалла өзүнө келсин, бул окуялардан Даниэл мырза да сабак алсын жана өзүнүн ошондой уят тарткан офис ишканаларын баарын жапсын өз калоосу менен жана ушундай бир туура багытка келип адашуудан Аллах өзү сактасын. Бала жакшысы атанын даңкы, кыз жакшысы эненин даңкы деген кеп. Балага мүнөз эмчек сүтү аркылуу берилет деди. Мындан улам бул жерге келген кезде жалпы энелерге, аялдарга кайрылам. Бала эмизип аткан кезде мүмкүн болсо дарап менен жана адал тамак менен жедирип эмизиңиздер. Мына ошол бала адеп ахлактуу болот иншалла. Андыктан жолдошуңуздун кайдан кантип акча таап атканына көңүл буруңуздар. Бул да маанилүү. Негизи эскиден алдей деген сөз алла деген сөзгө барып такалат. Алдей алдей эмес, балким Аллах, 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 я жамил, я Аллах, я кариби, я Аллах, я мужиби, я Аллах. Тагыраак Аллахтын сыпаттарын айтып апаларыбыз уктаткан. Каалоо тилеги айтып тос сүйлөө дагы керек болсо бул Ибрахим алейхиссаламга барып такалат. Ажыры небистин ошол кездеги жанагы замзам суусунун чыгып, ошо замзам сууну ичерден мурун дуа кылып ичкендигинин ден келип чыгат. Аны биздикилер акылы жоктор арам тамакты колуна алып анан кийин дуа кылып ичип атат. Бул туура эмес. Керек болсо маданият деген сөз үстүн очогу да Мадинага барып такалат. Андыктан бул нерсеге жакшылап көңүл бөлүңүздөр, урматтуу энелер. Алдей айтып аткан кезде баланы балким Аллахтын 99 сыпатын айтуу менен, балким Куран окуу менен, Куран аяттары менен уктатсаңыздар, бул дагы да нур үстүнө нур болот иншалла. Баланы ата күтөт, тукумум улансын деп,
баланы эне күтөт, учугум узарсын деп дейт. Бул жерде дагы бир нерсени эскерте кетейин, урматтуу угарман. Аллах Таала кимгедир жалаң уул берет. Кимгедир жалаң кыз берет. Кимгедир уулду да кызды да берет. Кимгедир экөөнү тең бербейт, перзентсиз. Кандай болгон тагдырда да Аллах берген бала перзент Аллах алдында жоопкерчиликти талап кылат. Ошондуктан балдарга да тарбия берели. Тарбия өтө маанилүү. Баланын кылган катасынан улам мектептеги мугалимдерди жазалап жүрөбүз бүгүнкү күндө бийлик. Чындап айтайын, баланын кылган катасындагы эң биринчи орунда кемчилик бул ата-энесинин кемчилиги, үй бүлөнүн кемчилиги. Мугалимдин эч кандай тиешеси жок ал жерге. Бала үйүндө асынып алып өлүп кетти. Үй бүлөнүн толук эместигин айнан, тарбиянын жоктугун айнан, адашкан шайтан нафсиге алданганлыгын айнан тиги бала тиякта асынып өлүп кетти. А биякта 30 жылдык директор мектептен иштен кетип атат. Анын эч кандай тиешеси жок да. Завучтун, соцпедагогдун башка эч кандай тиешеси жок. Үйүндө кемчилик, кемчилик бар. Ачык айтайын, 29 жылдык эгемендүүлүктүн ичинде жаңы муун катмарды чоңойтуп атабыз балдардын арасында. Мурда атене жок, томолой жетим бар эле. Же ата же апа жок, жарты жетим бар эле. Азыр атене бар туруп ажырашып кеткен тирүүлөй жетимдердин катмары көбөйүп кетти. Мына ушул тирүүлөй жетимдердин катмарын көбөйтүп алабыз. Ошондуктан ажырашуу маселесинде абайласак, урматтуу эркектер айрыкча, ажырашуунун эң чоң себепчилеринин биринчи орунда турган эркектердин өздөрү, аялдар эмес. Анткени үй бүлөгө даяр эмес туруп үйлөнүп атабыз. Үй бүлөгөдөгү жоопкерчиликти сезбей туруп үйлөнүп атабыз. Анткени аял сага ишенип эркетийди. А сен аялдан дагы акылсыз болуп чыгып атасың. Аялдан да сабырсыз болуп чыгып атасың. Аялдан да таарынчак, аялдан беттер жанагындай бир жаман характерибиз бар эркектер барбыз. Ошондуктан аялың таарынбайт, бирок сен таарынасың да. Ушундай бир эркектер көппүз. Ошондуктан ажырашуудагы эң негизги себептердин бири эркектер. Биз үй бүлөгө даяр эмес болуп үйлөнүп атабыз. Аялга барыбыр. Эрге тийип кетет, эрин багат деп дейт. Бирок сен. Сен катының багыш керек. Андай эмессиң. Урматтуу эркектер, үй бүлө маанисинде өтө кылдат болуңуздар. Эркектер күчтүү болсун. Ажырашуудагы эң негизги себептин бири эркектер, ачык айтайын. Кайнене менен кайнатанын урушун, кайнене менен келиндин урушун. Эркек ортодо турсун. Эркек ортодо күчтүү дипломат болуп берсин. Күчтүү стратегик болсун. Күчтүү ортодо котормочу болсун. Көпүрө болуп берсин. Дубал болбосун. Кээ бир эркектер бар, мамин сыночуктар барбыз. Тагыраак эмне кылабыз? Бала белде, катын жолдо бар жок мага апам айткан кылбасаң, мен апам деген ба, мен апам тандай, мен керек болсо башы бол деп. Жок, андай дебе. Анткени бул сенин апаң, а бул балдарыңдын апасы. Эмне кыласың айдап балдарыңды жетим калдырып? Тагыраак бул деген сөзчү, мага оң көзүм керек, сол көзүм керек эмес, мен ыргып ташай берем деген сөз да. Экөө тең эки көзүңдөй сыяктуу эле азиз. Экөөнү тең алайлы, экөөнү тең чыктым. Экөөнү тең ортодо стратегик дипломат котормочу боло бергиле. Эркектер күчтүүрөөк болону. Эркектер сабырдуураак, эркектер акылдуураак, эркектер өзгөчө бир кадырлуураак, бартуураак бололу, илимдүүрөөк бололу. Эркектер сабырсыз, ачык айтайын. Бүгүнкү күндө эркектерде проблема, аялдарда эмес. Ажырашаткан, ошо ажылдап аткан аялды тарбияласа болот. Тарбияла. Көбүнчө айылым, ушу аялым ушундай болуп калды. Эмне үйлөнгөнгө чейин көрбөдүңбү? Сүйүп жүргөндө көрбөдүңбү? Көрбүлөң ошо кезде. Сүйүп жүргөндө көрбөдүңбү? Эми да көрбө. Көзүңдү кысып жаса. Көрбө эми да. Эркек киши, аял киши бири бириңердин жаманыңарды жашырып, жакшыңарды ашырып жашагыла. Бири бириңерди сүйгүлө. Балам бактылуу болсун дейсиздерби? Балам бактылуу болсун десеңиздер, эң биринчи өзүңөр бактылуу бол, экөөңөр. Ата эненин баласына кылган эң чоң жакшылыгы ата менен апанын бири бирине болгон сүйүүсү. Эгерде ата менен апанын бири бирине болгон сүйүүсүн бала көрбөсө, анда бул бала эч качан бактылуу болбойт. Ошон үчүн балам бактылуу болсун десеңер, эң биринчи экөөңөр бири бириңерди сүйүп, бири бириңерди сыйлап, бири бириңерге бакырбай, бири бириңерди шерменде кылбай, бири бириңер менен урушпай жашасаңыздар, анда бала да бактылуу чоңоет. Ошон үчүн унутпаңыздар, урматтуу эркектер, биз жоопкербиз. Анткени Аллах Таала Куранда да эркектер үй бүлөнүн кожоюндары деп бизге тапшырган аманатты. Аялыңар, бала чакаңар аманат деп. Ошондуктан келиңиздер, ажырашуунун алдын алуу үчүн мен жалпы эркектерден суранам, эрктүүрөөк, күчтүүрөөк, сабырдуураак, акылдуураак болуңар. Болбосо болбойт. Бирөөнүн аманатын алып алып, Пайгамбар алейхиссаламдан бир хадис эркектер кулак салгыла. Эркектерге кайталап айтайын. Оң кулак сол кулак угуп алгыла. Аялыңар Аллахтын аманаты деген хадис бар.
Demek ayalın kayınenengdin kaynatandan amanat emes. Ayalın Allah'tan amanat. Mana şunisini düşüngüläjäs. Balası jaman marwayt, katını jaman jarwayt degen gep bar. Oşondan balaga tatyp tarbiya bereli. Balaustun jamandygynyň kusuru bul dünýede emes, ahirette de köp diýet. Kabırda da köp diýet. Oşondan balaga köňül buralı. İlgerki atalardan ayırması, apalardan ayırması, alar özlerini ayal tandagan emes. Atalar öz, bolçok törülü turgan baldarına apa tandagan. Gördünüz mü? Ha biz bolsa, süyük görsem, yetileşik görsem, kımça belde olsa, arık çırayı olup tursa, çıptanıp kiyinip tursa, uşunu görüp süyü alağız dağın, uşunu ilan oda. Çok aldığı din soluğu kanday, akılesi, talim tarbiyası kanday, atenesi kanday, bu adamın bir şey. Saparga çıkkanda şeringi tandaysın. Şeringin alkaş bolsa sen menen ketpeyin desin, düşüp kalasın. Bir biznes başlasan şeringin başlasın. Şeringin tandaysın. Biznesdeki şeringin kalpıcı uğur bolsa çok işleşmesin. Demek saparga bizneske çıkkandagı şeringin tanday degensin. Alemi üylönüp atkandagı şeringinde de tanda. Antkeni bu şeringin menen bir gün göçe, bir jılga emes, bütün ömürge çıkıp atasın. Birgelikte jaşoo üçün. Demek bul da maanili. Oşondan ayaldar, erkekter bir-biriňerde söz türde karanızda. Adep, ahlak, talim, tarbiya. En birinci orunda adep, ahlak, tarbiya. Adep, ahlak, tarbiya dedim. En birinci orunda namaz degen jok. Antkeni bugün kündö eptep erge tiyip alış üçün joolu korunup jürgön kızlar toldura. Joolugun orunup tiyişi tiyip alıp ertesi enesi menen ırıldaşıp aytıp atkan kelinler bar. Eptep üylönüş üçün topu giyip, sakal koyup, namaz okumuş bolup, momun bolup körüngön baldar da toltura. Bugün İslam dinin nikap kılıp, maska kılıp körünüp atabız, birege giyin olup. Çınığı İslam dininde jasagandar başka. Oşondan gelinizler, bir adamlayınan bütün de İslam dinine, bütün de joğuluğa söz alıp bergenizler, jana söz süylüyormuşlar, itiyat bolmuşlar. Antikene gevir adamlar var. Joğuluk tağıngandarın şunday olsa, koy ondan göre joğuluk tağınbay jürem. Namaz okandarın şunday olsa, koy namaz okuvayla jürem, ben деп намазың деген мурдун, жолугуң деген мурдун деп сүйлөгөндөр бар. Урматтуулар, тилиңизди абайлаңыз. Ошол сөздү айтуу менен динден чыгып кетүү коркунучу бар. Жолук тагынган шундай болсо, кой жолуң деген мурдун деш менен биргеликте Аллахтын парызын урдум деген сөз. Намаз окугандар шундай болсо, кой намазың деген мурдун деген сөз, намазыңды урдум деген, Аллахтын парызын урдум деген сөзгө алып келет. Ошондон абайлаңыздар, бул теманы абайлаңыздар. Өзүң үчүн жооп бер, бирөөнүн сында. Барбаган жерде жыргал көп, барсаң аны таппайсың деген сөз. Barbagan jerde jırgal köp, barsaň anı tappaýsyň. Babalarys bekenden aýtan emes muny. Şunda bele başga jerde jırgal köp diýip tüýnet. Hormatly ulular. Jırgaldyň eň jaşysy üýdegi ataň menen apaňdyň ýrazyçylygynda turat. Bakytdyň eň jaşysy ataň menen apaňdyň duasynda turat. Muny da unutmaňyzlar. Ошол эле учурда barbagan jerde jırgal köp, barsaň anı tappaýsyň dip Rossiýaga aýak bäkä işdegen bolarys. Bir nesen aytayın, mano jerde içip jürgön kişi Rossiyaga da barıp ele içip jürät. Men anı barıp kelip görip atam. Mano jerdegi alkaş tentek, oşakta da tentek alkaş bolup ele jürät. Eptep kursağım toysa boldu dep künün ötkörüp jaşap atkan bordoşlaryzdy görip atam çet ölkede, Europada. Ojondan urmattuular, kayerde bolbo eň birinji, kimdikten düşsöň da kişilikten düşpä. Kimdikten düşsöň da kişilikten düşpä. Kim ekendigiz unutpaýar. Ayrıca çet ülkede jürgen migrantlarımızdan soranlarım, Kırgızstan'da jürgeniňizde Kadyrdyň ugly eleňiz, Azamattyň ugly eleňiz, Bekbolottyň gyzy eleňiz Kırgızstan'da. Birok çet ülkede emi Azamattyň ugly emessiz, Alatoonyň ulusuz. Kadyrdyň gyzy emessiz, Kırgızstan'dyň gyzysyz. Demek, kılıp atkan bir işiňizden, tura emes işiňizden, çet ülkedegi bir tura emes işiňizden Atenengiz gemez. Bütün de Kırgızstan'ga jaman söz alıp beribiz. Vot Kırgızı, apiat Kırgızı dep siz menen bizde bütün de Kırgız eline söz alıp beribiz. Bütün de Kırgız elin uyatka koyuz. Oşondan jalpyňyzdan soranam, bassaňyzlar turganyň jeriňizlerde bul makalga emne üçin girdim? Barbagan jerde jırgal köp, barsaň anı tappaýsyň. Demek, mono jerde moun törem dep barasyň, birok kaýrly özüňdün jürüştürüşiň, özüňdün adep ahlagyňa baýlanyşdy. Eň jakşy til, kaýsy til aýdaýyn be? Orus tili, Angliz tili, Türk tili emes. Özbek tili, je Tatar tili, başka nemis tili emes. Eň jakşy til bul denenin tili. Jürüş turuştun tili. Egerde
adep ahlakınız jakşı bolsa çı, jürüş turuşuñuz jakşı bolsa mana denenin tili. Anda orus tilini bilişiñizdin kereği jok. Orustar senin iştetip atkan orus jetekçin. Ой, иди сюда, Саша, да, мисал чын айтсын. Идрис, иди сюда. Ты знаешь русский язык, се? Жылмайып карап, бир эки сөз менен чырдап, я не знаю. Да ладно, хоть не знаешь, но вот это ты имеешь делать. Ну вот так делаешь, ну работай. Сен сага берилген тапшырманы орус тилин билбесең да, орустун оюндагыдай эң сонун кылып аткарып берсең, ой, молодец. На. Сколько заработок, сколько будет на эту работу? 500 рублей. Но я так благодарен и хотел тебе заплатить 1000 рублей. Берди сага. 500 рубль нурна 1000 рубль берсе, сен дагы денеңдин тили менен 500 рубль. 500 рубль ашыкча, орусча сүйлөй албайсың, бирок денеңдин тилиң менен, жылмаюу менен, адеп ахлак менен 500 ашыкча, мен 500ге кылам, ал 500 көп берип койдуңуз деп албай койсоң. Орус тилин билбесең да, бирок адеп ахлак менен жылмаюунун мына дененин тили менен орустун көңүлүндө жашайсың. Көрдүңүзбү кандай сонун? Англис тилин билбесең да, адеп ахлагың менен англичандын жүрөгүндө жашайсың. Ошондон эң жакшы тил бул жүрүм-турум тили. Мына ушул жүрүм-турумуңуздарды оңдоңуздар. Бар туруп малың чачылбайт, жок туруп жонуң ачылбайт деген сөз бар. Бар экен чачасын. Жок экен айла жок, жонуң ачылып жүрөт. Бир жолу университетте жүрөбүз. Ошол кезде студенттер акция кылып аттыр. Агай, биз шундай акция кылып атабыз. Кандай акция? Ушундай ашчакчылар менен калем ручка алып окуп жүргөн студенттерге кимдин ручкасы бүтсө башка болсо мындай бир белек катары тартуулар. Дагы бирөөсү ушундай бир кире беришке китеп текчелерин коюп, китептерди койсок тепкичтердин жанында переменада бирин-бирин күткөндөр ошол жерден китепти алып окуп, лестницада болсо да отуруп окуп, тепкичте болсо да анан ошол жерге койсо, айтор окуса, ушундай акция. Анан мен да тамашалашып айттым. Бир ийне жип таратуу акциясында кылбайсыңарбы дедим да кыздарга депчи. А эмне бул? Мо жыртык жинса кийип жүргөн кыздар ийне жип таратпайлы мында бир жыртык жерлерин тигип алса деп тамашалаштым. Анан тие кыздар уялып калды. Бирок бир нерсени айтайын. Шаардагы студенттердин көбү айылдардан келебиз. Дээрлик 90% айылдан келебиз. Айылдан келген студенттер айылдын аруулугун, айылдын тазалыгын, айылдын адебин, айылдын тарбиясын шаарга алып келип, шаарды оңдоп салыштын ордуна, шаардагы бир ачык-чачык кийингендин, бир сойкудай жүргөн кыздын кесепетинен көрүп, ошондой болуп кийинип, мына кыз айылына барып, бүтүндөй айылын кошо булгап салып атабыз да, чын деп айтайын. Бир эле кызга тиешелүү эмес, балага да тиешелүү. Чачыбызды тар кылып боеп, анасы тизесине түшүп калган жынсаларды кийип, айтор эркектештен уяласың деди. Ушундай бир деңгээлде айылга барып, айылды кошо булгап салып атабыз. Ошондон бул нерселерге көңүл буруңуздар, урматтуу замандаштар. Келиңиздер. Россияга бар, Европага бар, кайерге барсаң бар, бирок өзүбүздүн кыргыздын каада салтын унутпай, ата эне берген, мына бул жакта бабаларыбыз берген адеп ахлак таалим тарбиядан четтеп чыгып кетпеңиздер. Башын жуубай биттен көрөт, этин катпай иттен көрөт деген макал. Караңыздар, башыңды жуубай биттен көрөсүң, этиңди катпай иттен көрөсүң. Болбосо дагы бир мындай макал бар. Жакаңды эле жууй бербей, моюндан да кабара ал деген сөз бар да. Антан шылтоону башка жактан издей бербей, өз үстүн да карай элем, өз үстө өзгөрө элем. Башкаларга эле күнөөнү кое бербеңиздер. Момундай, момундай. Кайсы бир деңгээлде ачык айтайын. Өзүбүздүн басып жүргөн, жашап аткан жашообузду өзүбүз тандап алганбыз. Өзүң ушу жашоону тандап алып туруп дагы анау 120 депутатты же башканы сөгүүнү отура бербеңиздер. Сен өзүң ушу жашоону тандадың. Өзүң тандап алып туруп дагы ушу жашоону кайра башка бирөөнү күнөөлөй бербе. Өзүңдү күнөөлө. Өзүң. Өзгөрүн өзүздөн баштайлы. Башка бирөөнү жоңгоңуздар. Улантайын. Башы тоголоктун бардыгы адам боло бербейт деген макал.
Başı toğuluktan bardak ile adam buluyor bit. Bundan olan birini sen aytayın. Kozu çoğun uygunda koyu bolu çanık. Kozu çoğun uygunda koyu bolusuna garanti var. Ce gördünüz bir kozunu çoğun uygunda ben koyu bol boyum, ben krokodil bolum degene. Küçük çoğun uygunda it bolusuna garanti var. Bırak adam balası çoğun uygunda adam bolusuna garanti yok. Allah saklasın. Adam bolup geldik de adam boydan kalan. Barp akındın ırın geçeği kayrılığında da ırdav ettim bile. Kavar alsam ağlamdan, kavar alsam zamandan, adam çıkpay aybandan, bürok ayban çıkat adamdan dedi. Ansarında içinde bile adam bolup geldik bir adam bulun. Adam al aylanasına, teliminin, koluminin de ziyan vermeyen kişine adam dedi. Kendine hiç kimse ziyan vermeyeli. Payda olsun. Bardına payda olsun deyip ıntımaktacı söyleyin inşallah. Bir begende berip uyalt, kel begende barıp uyalt dedi. Kel begende barıp uyalt, bir begende berip uyalt degen bir mani. Şimdi cana başında aittim. Oşol aitkan makalığa toluk tolev olsun bu. Tuğan ruh menen kattaşıngızlar. Kel begende kara oturuyorsunuzlar. Kel begende nege barayım, barbayım deyip öçeş olmanız. Barayınız. Antkene al senin tuğanın. Tuğan ruhtan mamileni üzgün adamdan Allah dağı mamileni üzüp boyat. Oşundan barayınızlar inşallah. Bereşenden beşikteki bala da ümit kılat deydi. Karanızlar. Bereşen bolunuzlar. Ancak beş, bereşenler demek. Comartlar demek. İnşallah. Ayrıca bugün kunda kıynalı vatkanı çırda bereşenlerge, comartlarga cemaat muhtaç biz. Bunun için atkaralı inşallah. Alemi daha bir nesi var. Bir vatkan cahşılıkta sadakanı iki türlü yolu var. Bir, sadakatın cariye, cariye kılıp, aşkere kılıp sadaka kılıp, cana kafiye bekitip koyup sadaka kılıp, içkin gayetli sadaka kılıp. Cariye, aşkere kılıp sadaka kılığının bir ile maksatı var. Meni körüp başkalar da sadaka kılsın degen gana maksatı var. A biz bugün meni körüp başkaları wow, mala deşin deyip beri atavuz. Allah şudan saktasın. Oşantan cariye kılıp beri atkan baykelerizin bardığının sadakasın Allah da ala başkalarına dağı sadaka kılığında sebepçi bol oturgan, cana uşunun soğuğuna oturgan sadakalardan kılsın inşallah. Keyinki bir makaros. Biyik toğunu körüm desen, çok usuna çıkpağın dedi. Karanızı. Kazıklardın bir ürü var. Jamandar jakşımın dep ayhaylaydı. Jakşılar jakşımın dep aytalmaydı. Tövbesinde künde basıp jürgün menen, тоонундагы бийиктиги байкалмайды дейт. Ошондон келиңиздер, бийик тоону көргүңүз келсе, төбөсүнө чыкпаңыз. Ал эми бул жерде бир тууган жазып жатат, жоогантпеңиз эмне үчүн? Атене бактылуу болбосо, баласы бактылуу болбосун. Бактылуу эле болгондор деле көп да. Мен айткан сабакты бир тараптуу түшүнүп албаңыздар. Кээде Курандан, хадистен айтсаң деле, андай эмес деп башка маанини алып чыга алабыз. Başka bir manige albanızlar. Atene baktılı bol bolsa dele baldarı baktılı bolgondur bar da. Hormatlılar. Atene baktılı bol bolsa degen söz şunday mani. Biri bir menen caman görüşüp kıydı bıçak bolu vuruşup yaşayan adamlardır. Baktılı emes deyiz. Kızlar şşt. Ben söyleşiyordum gönderim. Aleme kedeyi bolup yaşagan, kıynalıp yaşagan üyü bile bolsa da buralar baktılı. İki taş asabnak villanın içinde gün de uruş çancal birbirini urup teyip sögatkan Atenelerde görü atavuz. Bunlar baktısız. Baldar da uşunday Atene'nin gün de uruş çancalın görüp çoğuygun balanın ata, balanın kızdın dağı barıgan cerinde şunday nerse var. Erkektin ayalına kılıp atkan caman mamilesi, usul erkektin atasının apasına kılıp atkan caman mamilesinin küzgüsü. Ayaldın küyüsüne kürsüt atkan caman mamilesi, usul ayaldın enesinin yerine kılgan caman mamilesinin küzgüsü. Oşantan bu nesinin tuğra çünümüzdür. Atene baktsız bolup, bırak baldarı baktılı bolgundur. İnşallah oşunday bolsun. Bırak şunday bir manide. Atene baktsız bolup acıraşıp getip
Бирок биякта жалгыз апа менен же жалгыз ата менен жашап, кейин үйлөнүп бактылуу болгондор бар. Бонумуз ушул уландан, ушул жактан алып келем. Бирок бир нерсени айтайын. Жалгыз эне болсо да татыктуу тарбия бергендиги үчүн бактылуу болду. Жалгыз ата болсо дагы татыктуу тарбия бергендиги үчүн бактылуу болуп атат. Эгер де татыктуу тарбия бербесе, анда бактылуу боло албайт. Ошондон мен бул жерде ачык айтайын. Балам үчүн жашап атам деген аялдар бар. Эркектер бар. Ортодо балам үчүн жашап атам. Эгер де балам болбогондо ажырашып кетет элем дегендер бар да. Ушул сөз жалган. Бул сөз шайтандын сөзү. Бул сөз туура эмес. Эмне үчүн айтып атам? Балам бар да болсо жашабайт элем деп эрди катын зорго жашап атат. Бири-бири менен ыркы келишпей жашап атат. Бала үчүн жашап атат. Натыйжада силердин ыркың келишпей бактысыз жашап атканыңды көрүп аткан балаңдын бактылуу балалыгын кошо талкалап жашап атасыңар. Муну унутпаңдар. Ошондон эриңди болушунча сүйгүлө, аялыңды болушунча сүйгүлө, жоктон бар кылып сүйгүлө. Балаң үчүн жашаба, бири-бириң үчүн жаша. Анан бири-бириңдин ортоңдо пайда болгон балаңа мээримиңди берип жаша, ана ошол бактылуу үй болот. Балам үчүн жашап атам, болсо ажырашып кетем деген шайтандын нафсынын жалган сөзүнө алданбаңыздар. Балам үчүн жашап атам деп жалган айтып, кайра балаңдын бактылуу балалыгын кошо тебелеп кыйнап жашап атасыңар. Психологияда шундай нерсе бар. Кайсы бир баланын желкеси мындай бүгүлүп калса, моюну желкесине кысып бүгүлүп жүрсө, ушул баланын үйдө атасы менен апасы көп урушат деген сөз. Түшүндүңөрбү? Ушул баланын атасы менен апасы көп урушат жана ата менен апанын жаңжалын көп көргөн баланын моюну бүгүлүп калат экен. Ошондон бул нерсеге көңүл бөлүңүздөр иншаалла. Канседа мен бул сабакты эмне үчүн айттым? Атене бактылуу болмоюнча бала бактылуу болбойт деген сөздү эмне үчүн айттым? Бир гана максат менен айттым. Силер бактылуу болгонго аракет кыла, балам бактылуу болсун десеңер, силер бактылуу болууга биринчи деген максатты айтып атам. Ал эми берки ал башка. Иншалла, дагы бир нерсе бар. Кандай атенеге ээ болгонуң маанилүү эмес. Анткени атене тандаш сенин колуңдагы иш эмес. Бирок кандай атаэне болоруң абдан маанилүү. Анткени бул сенин колуңдагы иш. Ошондон атенең таштап кетеби, ажырашып кетеби момундай болгон учурларда бир тууганым жалпыңыздардан суранам. Таштап кеткен атаны, апаны күнөөлөп жашай бербеңиз, болду эми жетишет. Алар болгондугу үчүн, алар себеп болгон үчүн дүйнөгө келдиңиз. Ушуга шүгүр деңиз дагы. Төрөлүшүңүзгө себеп болгондугу үчүн аларды урматтап сыйлап жашай бериңиз, бирок алар кетирген катаны сиз өзүңүз кетирбеңиз. Сиз аялыңызды урбаңыз. Сиз күйөөңүзгө кыянат кылбаңыз. Алар кылган катаны сиз кылбаңыз бирок. Мына ошол нерсеге абдан маани бериңиз иншаалла. Билбегенден туура түшүнбөгөн жаман деди. Билбеген билбейт аны, бирок туура түшүнбөгөн жаман. Буга да көңүл бөлүңүздөр. Билген миңди башкарат, билбеген миңге кошулат. Ошондон жалпыңыздардан суранам, келиңиздер. Элди эрчип кете бербей, тескерисинче элди жакшы жака эрчите турган абалыбыз болсун. Бабаларыбыз менен мактанабыз, бир окуяны айтам. Абрахам Линкольндин жанына бирөө жумуш издеп келет. Мага жумуш берсеңиз деп айтардан мурун өтүп кеткен ата бабаларынын эрдиги жөнүндө мактанат. Бабам баатыр болгон, ушундай болгон деп мактанып, акырында жумуш берсеңиз дейт. Мына ошондо жана Абрахам Линкольн балага карап айтат. Уулум, сен мага картошканы эстетип жатасың. Анткени картошканын да жей турган жарактуу тарабы жердин астына көмүлгөн, үстүндө эч нерсеси жок дейт жердин ичинде. Сенин да мекенге жарактуу болгон бабаларың өлүп кетпир, сенден эч нерсе жок экен деп айтат. Ансарында келиңиздер, бабам Манас, бабам Чыңгыз деп мактанууну, бабам датка болгон, ушундай болгон, бий болгон, эшен калпа молдо болгон деп мактанабыз. Чоң аталарым ушундай болгон экен деп мактанабыз. Бирок чоң аталарыбыз ошондой болгон менен биз өзүбүз бүгүн эмне кылып атабыз? Макул, биз бабаларыбыз менен мактандык, бирок бизден кийинки балдар биз жөнүндө эмне деп мактанат? Фейсбукта ушунча подписчиги бар экен деп мактанабы? Ютубта ушунча каналы бар, Инстаграмда ушунча миллион досу бар деп мактанабы? Эмне деп мактансын биздин балдар? Ошондон келиңиздер, келечек муунга да сиз менен биз өрнөктүү бир кадам таштап, өрнөктүү бир иштерди жасап өтүп кетели. Урматтуулар, бул өтө маанилүү. Бабам Манас, бабам Чыңгыз башка деп мактанганды кое туруп, келиңиздер, биз да ошолордун урпагы болсок анда татыктуу эмгек кылалы бүгүн. Мекен мага эмне кылып берди эмес, мен мекенге эмне кылып бердим деген сөздү дагы ойготалы эми бүгүн. Жан дүйнөгө ушул суроону берип да жашайлы бүгүн. Өзгөлөрдү күнөөлөбөй, өзүбүздү да жемелеп көрөлү. Сен өзүң эмне кылып койдуң мекенге деген суроону берип жашайлы.
Birbiriniz menen эсептешкенди de токтотуңуздар. Кудай тала эсептеше турган кыямат күн келет. Кыямат күн келет. Бир жерде чеки иш кылган, ар жерде кепке кемтик сөзгө сөлтүк деди. Мындайча айтканда кийимиңди жаңысынан, авириңди жаштыгыңдан сакта деген кепке тал келет. Бул авир маселеси өтө маанилүү. Кийимиң жаңы кийимимди моо жерин жыртып алсам, ушу жерди тигип коем. Тигип койсом да, бирок тигилген жер көрүнүп тура берет да. Жаңы болсо да, аа, жырткан турбай деп тигилип койгонда. Кудай ошондой эле абийириңди төгүп алсаң, эртең 70ге 80ге барганыңда да кайсы Идрис десе, оо, баягы Идрис да билесиңби, баягыда элге чыгып шерменде болбоду эле. Деп ошо бала кезде абийирибизди төгүп алган нерсебизди эл унутпайт. 70ге чыксаң дагы ошондо төгүлгөн абийирин кайра бетиңе көө болуп чапталып тура берет. Ошондон келиңиздер абийирди этият кылалы. Бул өмүр чиркин өмүр дейсиң кээдечи. Жашың улгайган сайын кадамыбызды ойлоп басалы. Бул кандай? Бийик тоонун чокусуна чыккан сайын бутуңузду ойлонуп ташайсыз. Мына ал таш катуу эле тоголонуп кетпейби деп ойлонуп ташайсыз. Мына ал чөп катуу эле кармасам жүрүнүп кетпейби деп ойлонуп ишенимде болсо анан кармайсыз. Кокусунан туура эмес кадам бассаңыз, тайып кулап кетсеңиз ылдыйга түшөсүз, катуу түшөсүз. Бир жериңиз сынат. Жана экинчи моно жерге келиш келбешиң өтө кыйын. Же өлүп да кетесиң. Кудай сактасын. Кудошондой бийик деген сайын бутту ойлонуп баскандай жашыбыз өткөн сайын ойлонуп басалы. Ойлонуп сүйлөйлү. Оозубуздан кирип аткан нерсеге жана оозубуздан чыгып аткан нерсеге көңүл бөлөлү. Бул өтө кылдат мамиле кылыш керек бул нерселерге. Бир күндүк жолго чыксаң бир жумалык азык ал дейт. Мына. Бир күндүк жолго чыксаң бир жумалык азык ал. Даярдыгыңызды көбүрөөк кылыңыз. Жолдо ар түрдүү учурларга келип калышыңыз мүмкүн. Бараткан жерде машинаңыз бузулуп, же бир жерде калышыңыз мүмкүн, ошондон азыңызды көбүрөөк алыңыз. Студент кезимде атам мага барып келишке 50 сом жол керек эсе, 50 сом берет эле дагы. Дагы 20 сом ашыкчаны, мунуну жаныңа запас. Бир жериңе катып ал, бекитип ал. Бирок эч качан колдонбогон дейдир. Качан муктаж болсоң анан колдоносун дейдир. Бир күнү бир жерде ошентип жол киремди төлөп коюп, бир жерде жолдо калып кеттик. Машина бузулуп. Үйгө жетиш керек болчу, бирок курсагым ач калды, бирок атам жана катып кой, өтө муктаж болгонуңда жейсин деген 20 сом менен жанымды сактап жеп келдим. Демек, ар дайым үй бүлөнүн бюджетинде да акчанын баарын коротуп албай, жаныңызга азыгыңызды, запасыңызды алып жүрөңүз. Запасыңызды алып жүрөңүз. Бул дагы өтө маанилүү. Акчаңызды да запаста карманыңыздар. Айрыкча бүгүн карантин учурунда жалпыңыздардан суранат элем. Нанды ысырап кылбаңыздар. Тамак ашты ысырап кылбаңыздар. Унду ысырап кылбаңыздар. Бүтүн нерсени ысырап кылбаңыздар. Жана карантинде отурам го деп көрүнгөн нерсени алып жей бербеңиздер. Акчаңыз барбы? Аны акчаны да ысырап кылбай үнөмдөп сактап коюңуз. Мунаны алып бериң, мунаны жейм дебеңиздер. Анткени балким дүйнөлүк кризис бар эртең. Азыр базарга чурк апарып телефон алып алыңыз. Жаңы телефон. Мына телефонуң бар, ушуну эптеп иштетип тур. Ана телефон алып, эртең курсаң ачкан кезде элдин баары ачка калса, анан телефонуңду бер, шубаңды бер деп эч ким шуба кийбейт. Ошондуктан жалпыңыздардан суранам, акчаңызды дагы экономдоңуз, үнөмдөңүз. Жана балдарыңыз бүгүн карантин учурунда жер үйдөгүлөр, короодо балаңыз чуркап, роликовый коньки, велосипед деп атат. Абайлаңыз. Ушул учурда роликовый конькисин теппесе теппей эле турсун, анткени жыгылып алып, бутун кайрып, сындырып башка болобасын дагы карантин учурунда больницага, ооруканага чуркап кыйналасыз. Ошондуктан ден соолукту абайлап, этият кылып, ушундай бир маани бериңиздер. Жок жерден ушундай докторга ишиңиз түшпөсүн, барбайлы ошол жака. Карантин учурунда дагы алманын үстүнө, шахт үстүнө жыгылып дагы бир жерин сындырып албасын, өзүңөрдү этият кыла деп балдарга да эскертип туруңуздар. Бул да өтө маанилүү. Бирөөнүн өзү батыр, бирөөнүн сөзү баатыр дейт. Караңыздар. Бирөөнүн өзү баатыр, чындап эле өзү баатыр.
Bürünün sözü batır. Söz menin bitne sen bitiriyoruz. Oy, şunda bir süyle otursa tonu tomarıp salat baya. Bir o işe gelin gitse baliket gel bit kolundan. Şunda adamlar da var mısın? Bürünün özü batır. Bir o uşul günde hazır kuçurda batırlar da maydalanıp gittik. Talgalanıp gittik. Tanış biliş bol oturup çınığı batırlar. Bileginde gücü var, cürüğünde otu var bolgon, çınığı balbandar çıkpay, tezkerince tanış biliş bolgon balbandar çıkıp, ayrıqca el aralık arenaga çıkkanda, mekenizin celegin celbiretişin orduna, tezkerince uyat bolup, şermende olup, tendiret oturas. Oşantan çınığı cumuştun özünün iyesine, batırlıktı dağı küç iyesine tapşırışında bileli. Анткени мына улактарда деле карайбыз кеде чыныгы баатырлар турат. Күчү жете тургандар, бирок эмне болот? Айерде да тааныш билиш зымга тээк салмай башкалар болуп отуруп, тааныш билиш отуруп, болуп отуруп, көк бөрүбүз майдаланып баратат, улагыбыз майдаланып баратат. Дагы бириси күрөш дагы карап отурсаң, чыныгы палмандар бар, күрөшүп жыгыта тургандар бар, бирок тааныш билиш мафиясы менен жыгытсаң көрөсүңдө отуруп, анда майдала отуруп, чыныгы палбандар жок, тааныш билиш менен тиги чыгып кетат. Эл аралык олимпиадаларга ал тааныштын, бул тааныштын баласы баратат дагы, чыныгы палбандар барбай калып кетат. Ошондон баатырларыбызды майдалап албайлы. Баатырларыбызды жок кылып албайлы. Баатырларыбызды дагы ээ чыгалы. Баатырларыбызга да ээ чыгалы. Анан айрыкча бүгүнкү күндөгү Bugünkü gündün batırları, bana usul mediklerge de dua kılıp durmuşlar. Bugünkü gündün batırları, milicalarga dua kılıp durmuşlar. Bugünkü gündün batırları, çegaraçılarga dua kılıp durmuşlar. Bugünkü gündün batırları, bana ul hükmöttü, kızmat kılatkan beylik okullarına dua kılıp durmuşlar. Bugünkü gündün batırları, bana sivetçiler üstke, bularga da dua kılıp durmuşlar. Ancak alar sivetle öçürgen yok. Alar da kızmat kılıp, barıp gelip oturuşat. Айдоочуларыбызга дуа кылып туруңуздар, элди ташып кызмат кылып отурат. Бүгүнкү күндүн баатырлары, мына чет жакта жүргөн мигрант бетугандарыбызга дуа кылыңыздар. Алар дагы Алатоодон алыста болсо да, Алатоого дуа кылып, эки көзү биз тарапта, карантин момундай болбосо экен, оору чыкпаса экен деп бизге дуа кылып отурат. Италияда, Европада калган бетугандарыбыз бар. Эй, этият болуңуздар, биз биякта көрүп атабыз деп, мына ул болуп аткан апааттын очогунда Кытайда жашаган боордошторубуз, мекендештерибиз бар. Алар бизге ошол жактагы тажрыйбасы менен бөлүшүп отурат. Мына ошол баатырларга да дуа кылып туруңуздар иншалла. Битке өчөшүп, көйнөгүңдү отко салба деген сөз. Урматтуулар, бул макалда көрүнгөн адамга өчөшө бербеңиз. Кээ бир адамдар бар, өзү ошондой. Байдылда Сарнагоев агайыштын айткан сөзү бар. Ал мени итсин деди. Итмин дедим, мен анын ит экенин билип туруп дейт го. Ансардай кээ бир адамдар бар, сизге карата сөгүнөт, башка калат, өчөшө отура бербеңиз. Ал ошонун деңгээли ошондой болгон үчүн оозунан ошондой сөз чыгып атат. Өчөшпөңүз, теңилмеңиз, ооба деп коюңуз, аркадаштап коюңуз. Айрыкча мына бүгүнкү күндө соц тармакта аябай үйдө батыр жоодо жоктур, аябай көбөйүп кеттик. Ютубта деле, башка деле комментарийлерди окуп, ошону жашап аткандар бар. Көрүп отурсаң, эми оозунан тиги ал сөз менен бул сөз кирип чыккандар бар. Карап отурасың, уяласың. Акыл үстүү, парасаттуу инсандын андай комментарий жазышы, жоосун бир инсандын аркасынан андай гыйбат кылынышы туура эмес. Ошондон ар бириңиздерден суранам. Бул нерсеге көңүл бөлүңүздөр. Битке өчөшүп, көйнөңдөр дебесин. Ал ошондой. Дагы бир нерсе айтайын. Караңыздар. Бир курбаканын жүздөгөн курбака бийик тоого секирип жарышат. Айланасында миңдеген курбакалар карап отурат экен. Ошондо жүздөгөн курбакалар секирип старт башталганда бийик тоонун чокусуна чыккылады. Айланасындагы курбакалар жете албайсыңар, колуңардан келбейт, тоо бийик экен, чыга албайсыңар деп бакыра баштайт. Чындап эле тоонун жарымына келген кезде жүздөгөн курбакалар күйүлүп-күйүлүп түшө баштайт, чарчап. Акырында бир гана курбака бийикке чыгат. Ошол бир курбакадан бардыгы таң калып, ороп алып сурашат: "Эй, кантип жеттиң, кандай кылдың? Эй, молодец, бир гана сенеп дедин, калганын бардыгы түшүп кетти" деп сура баштаган кезде курбака эки сөөмөй менен эки кулагын көрсөтүп, деп айтат. Көрсө алгы курбака дүлөй жана сакоо экен. Кулак укпай деген, майып экен. Бирок тоонун чокусуна чейин майып курбака чыкты. Бирок майып эмес курбакалардын баары кулап түштү. Билесизби эмнеге? Анткени анын майыптыгынын пайдасы болду.
mayıp bolgondok üçün aylanasındagılardan beçaralar kolunardan kelbey çıkalbaysıñar degen sözdörün ukkan jok jana bu sözdörün taasirlenген jok al arkasın karabay çurkay berdi jetişim kerekdir. Gördünüz mü? O zaman jalpıñızdardan soranam. Aylanañızdardagı sizge karata aytılıp atkan bayağı jamandın oğuzdan çıkıp atkan sözdörgö karap ey munday ekende oturup örmeñizdir. Kulak ardından sürüp koyuñuz kelerler. Керектүү сын пикирде, керектүү сизге таалим тарбиялык нерсени алыңыз. Бирок жамандап тиги иттен алып итке салып аткан инсандардын сөзүнө анасы беш ушундай экенде отурөрүңүз. Булагына нарага таштап коюңуз. Андайларга дөлөй болуп коюңуз. Өзүңүздүн максатыңызга жетиш үчүн алдыдагы эң чоң бир ийгиликке жетиш үчүн айланадан айтылып аткан кээ бир сөздөргө дөлөй болуп таштап коюш керек. Укпаш керек. Буга көңүл бөлүңүздөр. Жана акыркы бир окуяны айтуу менен сабагымды жыйынтыктайм. Африкада маймыл кармаган аңчылар ушундай кылат экен. Бир көзө идиштин оозу ушунчалык кичине колун ууч кылып момунда кылып кошуртуп салса батат, муштум кылып салса батпайт. Мына ушундай кылып салса бата турган идишке ичине мандарин, банандарды салып коёт. Маймыл ошол көзөнүн ичине колун тыгып, ичиндегилерди кармаганда муштум болуп калат жана арт катарса чыкпайт экен. Ушинтип чыкпай атат деп отурур экен. Маймылдын акылы жана колунда кармап алган нерсени мынтип таштап коюп кайра мынтип тартып алганга жетпейт экен. Караңыз эй. Мындан улам аңчылар ушинтип турган маймылды келип кармап, капаска алып, сатып, башка кылып жок кылат экен. Бул окуядан ала турган сабак, урматтуу угарман. Сиз менен биз дагы жашоодо өзүбүздүн кармап алган принциптерибиз бар. Мына принцип сага ийгилик алып келбей атат. Мына принцип сага зыян алып келип атат. Мына принцип сени эч качан алдыга жылдырбай аткан болсо дагы, билбей меники туура деп карманып отурабыз бая маймылга окшопчу. Ушинтип меники туура деп принцип менен жашаган инсандар көппүз. Эй, мына принцип сага ийгилик алып келбей атабы? Ташта жаңыдан ийгилик менен жашооңду башта. Ушул нерсени сунуштайм. Бүгүн адашып кетпөөнүн, бүгүн жаңылып калуунун бир гана жолу устаздардын этегине бекем жармашыңыздар. Жакшы адамдардын этегине бекем жармашыңыздар. Жакшы адам менен бирге болуңуздар. Өзүң жалгыз калдың демекси деген сөз шайтанга шерик болдуң деген сөз. Ошондон жалпы угармандар сураныч келиңиздер. Карантин бүтүп, буюрса жакшы күндөрдө жолугушуу насип этсин. Иншалла бул карантиндин артынан кыргызга көп ийгилик келсин иншалла. Элибизге, жерибизге көп ийгилик келсин жана элдин биримдиги ынтымагы абдан күчөп, Алатоону аалам таанып, Алатоого аалам ашык болсун иншалла. Урматым менен төкмакын уруңуздар. Аман туруңуздар, чоң рахмат. Менден өсө кечирим сурайм, туура эмес сүйлөсөм кечирим сурайм жана керектүү маалыматтарды алыңыздар, керек жогун өчүрүп салыңыздар иншалла. Мага жанатан бери келген саламдар бар, бардыңыздарга алейкум ассалам. Чоң рахмат, терең ыраазычылык билдирем. Бардыңыздардын катыңыздарга, сурооңуздарга сабак учурунда ортодо жооп бергенге аракет кылдым. Иншалла көбүрөөк чыгып турсаңыз дейт. Макул бирсе аракет кылалы. Мен Facebook'а бул биринчи менин сабагым, биринчи жолу чыгышым. Ансыда жалпыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Аман туруңуздар, көп-көп дуа кылыңыздар жана китеп окуңуздар, илим алыңыздар, сураныч китеп окуңуздар. Телефон, интернет менен алаксып алыңыздар. Китеп окуңуздар. Ибадатта мекенге дуа кылып туруңуздар иншалла. Көрүшкөнгө чейин бардыңыздар, ушундай бири-бириңиздерди, көңүлүңүздөрдү сүйүнтүн иш көрүңүздөр. Көңүл куунап, жакшылыкты куш көрүңүздөр. Жакшы дем алып, жакшы жатып, буюрса бүгүн пайгамбарды түш көрүңүздөр. Түш көрсөңүздөр менден салам айтыңыздар иншалла. Жасылтанда көрүшөлү. Салам алейкум.